Саламатсыздар бы. НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. УКМКнын Бишкек шаардык башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Нурлан Дүйшөкеев камакка алынды. Мындай чечим Бишкек шаарынын 1-май райондук соту тарабынан кабыл алынган. Алайык ал 31-июлга чейин атайын кызматтын тергөө абагына киргизилди. УКМКнын Борбор калааны тескеген мурдагы жетекчиси коррупция беренеси менен айыпталууда. Азырынча ал кайсы иш боюнча фигурант катары кармалганы белгисиз, бирок айрым жалпыга маалымдоо каражаттары укук коргоо органдарындагы өздүк булактарына таянуу менен Нурлан Дүйшөкеев курулуш компаниясына байланыштуу козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалганын жазып чыгышты. Азырынча УКМК бул боюнча кенен маалымат бере элек. Бүгүн Бишкекте бир нече митинг өткөрүлдү. Алардын бири өкмөт үйүнүн жанында болуп, Чүй областынын Ысык-Ата районунун фермерлери чогулушкан. Новопокровка айыл өкмөтүнүн тургундары суга суу тартыш болуп жатканын айтып, өкмөт бул маселени тез арада чечип бериши керектигин айтышты. Анткени миңдеген гектар жерди бир гана жолу сугарууга мүмкүн болгон. Кээ бир жактарга такыр эле суу жеткен эмес. Мындан улам арпа, буудай, жүгөрү, бейде жана башка өсүмдүктөр четинен куурап, ал жак кайрак жерге айланып кетүү коркунучунда. Дыйкандардын айтымында суу чарба башкармалыгы менен суга суу менен камсыздап берүү боюнча макулдашкан. Бирок ал шарттар аткарылбай жатат, дейт Новопокровка айыл өкмөтүнүн жашоочулары. Фермерлер суу келбесе бир топ чыгымга учурайбыз деп кооптонушууда. Ысык-Ата районунун Новопокровка айыл өкмөтүнө караштуу Саржон айылынын дыйкандары да. Могу восточный каналда суу болбогондукка байланыштуу ушул жерге чыгып отурабыз. Бизде сууну туура пайдаланышпай жатат да. Жогору жактарда мисалы ушу 500 литрге заявка берип суу алган болсо, бир куп суу буруш алат. А бизге ошондо эч нерсе жетпейт. Бир жагы суунун жетпегени, каналдар бизде бүтүп калган да. Бизде канал тазалайт десе, туңуштан баштап туруп тазалайт да. Суу эч убакта туңуштан чыгышты көздөй акпайт да суу. Чыгыштан батышты көздөй агат суу. Ал андай болбой жатат бизде. Канал тазалайт десе, бизде төмөндөн жогорунун көздөй тазалашып калат. А канал таза эми эмнеге силерге суу барбайт дей берет. А баш жагына барсаңыз ортодо остров болуп калган. Суу жок, камыш басып кеткен, суу жетпей атат. Булардын көйгөйү, бардык дыйкандардын көйгөйү ошол болуп атат да бизде. Жүгөрүн бир мишөгү 131 доллар. Бир гектарына ошентип алдык. 8 гектар септим. Анын баары кургап атат. Ушул бизнес проблемасы ушун деп келдик. Кредит болгондо сиз канча кредит алдыңыз? Эле анан канча түшүм көрүшүңүз керек болчу негизи? Эми тигил эме жүгөрдөн эме кылган бир 10 тоннадан гектарына алсак нормально болот деп ошону эме кылып расчет менен кылганбыз. Эми ушул расчет чыкпайт. Азыр бир 6 тоннадан алаба калдык мына айтканда. Даже ошону чыкпайт ал эми суу болсо кетирип алат. Только суу. Бул маселе только суу менен чечсе болот. Кызылчалар өлүп атат, тим эле жерге кулактар түшүп калат. Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаал начарлоодо. Акыркы суткада өлкө боюнча 7 адам коронавирустан улам көз жумду. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев брифинг учурунда билдирди. Ал берген маалыматка караганда каза болгондордун баары Бишкек шаарынын тургундары. Муну менен бүгүнкүгө карата республика боюнча 1859 адам COVID-19 вирусунан ажал таап отурат. Ошол эле убакта коронавирус жугузуп алгандардын тизмеси узарууда. Бир күндүн ичинде дагы 379 адамдан инфекциянын белгилери табылган. Эң көбү кайрадан эле Бишкек шаарында катталды. Ордо калада бир суткада эле 149 киши бейтаптардын катарына кошулган. Ошентип пандемия башталгандан бери илдет аныкталгандардын жалпы саны 108 миңге чукулдады. Мына өзүңүздөр байкагандай республика боюнча мурда кызыл зонада Бишкек шаары Чүй облусу болчу, ага кийин Ысык Көл облусу кошулду. Мына бүгүнкү күндө Ош шаары жана Ош облусу дагы ушул кызыл зонага кошулуп жатат. Ошондуктан сиздерден суранып кетебиз. Такай бетқапты тагып, колуңуздарды такай таза жууп, ошондой эле жаласыңдардын ручу заттар менен жууп, аралыкты сактап, өз ара баардашууну азайтып, той тополорго барганда азайтыңыз ушуңуздарды. Өтө суранып кетебиз. Акыркы мезгилдерде биздин автотранспорттор дагы жүргүнчүлөрдүн саны да аябай көбөйүп, бири бири менен жуктуруп алганга өбөлгө түзүүчү шарттар бар. Ошондуктан дагы эле жол суранып кетем. Өз ара баарлашууну, өз ара аракеттерди өтө азайтсаңыздар. Өзүбүздүн ден соолугубуз биздин өзүбүздүн колубузда. Биз өзүбүздү дагы жана жакындарыбызды дагы сактоонун жолдорун билишибиз керек.
Сколь жетигиз районунда жеңил унаалар сүзүшүп 3 киши мерт кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тараткан маалыматка таянсак, авария бүгүн таңкы саат 4:30 чамасында Балыкчы Бөкөнбаев Каракол трассасынын 178 чакырымындагы дархан айылы жакта болгон. Анда Audi S4 менен BMW 525 машиналары кагылышкан. Мунун кесепетинен биринчи унаадагы 2 киши көз жумуп, бирөө жабыркаган. Экинчи машинадагы 21 жаштагы айдоочу болсо ошол жерден каза тапкан. Окуя болгон жерге 4 куткаруучу тартылып, каза болгондордун сөөгүн укук коргоо органдарына өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган киши райондук ооруканага жеткирилгени маалым болду. Адам өлүмү менен коштолгон дагы бир авария чүйдө катталды. Каргашалы окуя түнкү саат 2:30 Жайыл районунда болуп, анда Toyota Prado менен Mitsubishi Galant үлгүсүндөгү жеңил унаалар кагышкан. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, кырсыктын кесепетине Mitsubishi Galant унаасында бара жаткан бир эркек киши каза болгон. Баш аягы 7 адам жабыркаган. Төртөө Mitsubishi Galant унаасынын жүргүнчүлөрү болсо, 3 киши Toyota Prado унаасында бара жаткан. Окуя болгон жерге 5 куткаруучу тартылып, каза болгон адамды унаадан чыгарып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган жарандар Жайыл райондук ооруканасына жеткирилген. Талаш шаарында элден акча жыйнап пирамида сыяктуу ыкма менен иштеп жаткан компаниянын иши териштирилип жатат. Бул туурасында областтык милициядан билдиришти. Аталган уюм элди жакырчылыктан чыгаруу максатын көздөй турган, акча чогултуп, кайра көбөйтүп берүүнү убадалаган айтылууда. Аларда социалдык тармактарда милиция кызматкерлери 3-4 жаран менен биргеликте бир нече капка салынган жана жерде үйүлүп жаткан акчаны санап жаткан видео жарыяланды. Талас областтык ички иштер башкармалыгы сотко чейинки өндүрүштүн алкагында фонддун кеңсесин тинтүү жана каражатты саноо жүргүзүлгөнүн тастыктады. Айтымдарында 4-июнда чакыруу түшүп, ыкчам топ барганда Талас шаарынын автобекетинин ичиндеги имаратта коомдук өнүктүрүү багытындагы фонд ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткандыгы аныкталган. Анын өкүлү Талас районунун Таш Арык айылынын 37 жаштагы тургуну экени белгилүү болду. Ал милицияга алып келинип, түшүнүк кат жазган. Учурда текшерүү иштери улантылууда. Сырттан келип жаткан товарлардын ичинен кумшекер, өсүмдүк майы жана мал жандыктардан алынуучу 12% кошумча нарк салыгы жокко чыгарылышы ыктымал. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги токтом долбоорун даярдап коомдук талкууга койду. Демилге ишке ашса өлкө бюджетине 45 миллион сомго чукул салык түшпөй калат. Бирок жакынкы 5 жылда асыл тукум малды көбөйтүү менен чыгымдын ордун толтурса болот деп күтүлүп жатыптыр. Адистердин пикиринде кошумча нарк салыгын алып салуудан кумшекер өсүмдүк майынын наркы төмөндөшү мүмкүн, бирок жандыктардын басы түшпөйт. Мунун себебин Дүйшөн Шаршембеков түшүндүрүп берет. Алтымыш 3 жаштагы Кудайбилет Касымалиев 1995 жылдан бери алып сатарлык менен алектенип келүүдө. Башта Аламүдүн районундагы Маевка айылындагы мал базарда майда жандыктарды алып сатып, үстүнө кошуп сатса, акыркы 5 жылдан бери жалаң гана жылкы баласын соодалоо менен алек. Өткөн жылдын аягында жандыктар кымбаттап кеткенден бери баасы түшпөй жатканын белгилейт. Маселен, тайдын эттүүлүгүнө жараша 65 миң сомдон жогору баага сатып жатыптыр. Бир аз арыгырагы болсо, анда 2-3 миң сом арзандатып берет. Фермер жандыктардын наркы күзгө барып арзандашы мүмкүн дейт. Караколдон алып келип сатабыз. Ушурда баа азыр кымбат. Азыр козулар эле, ылык эле козулар 10 миңден өйдү. 10 миңден 12 миң. Жылкылар болсо тай 50 миңден 67 чейин. Жылкылар болсо 90-95 120. Баары күрө өтпөттү. Бир базарда, эки базарда, үч базарда сатабыз. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги сырттан импортолуп келүүчү кумшекер, өсүмдүк майы жана мал жандыктардан алынуучу 12% кошумча нарк салыгын алып салууну көздөдү. Министрлик бул боюнча токтом долбоорун иштеп чыгып, аны коомдук талкууга койду. Ага ылайык 12% салыкты алып салуу менен айыл чарба продукциясынын 2 түрүнүн баасын арзандашына жана ошондой эле өлкөдө асыл тукум мал чарбачылыгын өнүктүрүүгө жол ачары көздөлүүдө. Министрлик кошумча нарк салыгын алып салуу себебин жыл өткөн сайын сырттан асыл тукум малды алып келүү азайып жатканы менен түшүндүрөт. Мекеменин маалыматында 2019 жылы Кыргызстанга 210 миң баш мал кирген. Анда өлкө бюджетине 62 миллион сом түшкөн. Ал эми былтыр өлкөгө 123 миң баш импортолуп, андан мамлекеттик казынага 42 миллион сом пайда келген. Статистика көрсөткөндөй, акыркы 3 жылдан бери сырттан ташуу кескин азайып жатат. Ага жараша салыктар дагы төмөндөдү. Эгерде 12% кошумча нарк салыгы жок
жокко чыга турган болсо, айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигинин болжолду эсептөөсүндө мамлекеттик бюджетке 45 миллион сом түшпөй калышы мүмкүн. Эгерде биз айыл чарба малдарын тыштан алып келсек, бул салыктан бошотсок, ал малды биз аткормго коюп жерге, бордогонго коюп, кайра аны сата турган болчубосок, ошол алынбай калган салыкты эсептөөлөр бизге көрсөтүп атат. Бир жарым эсеге кайрат жапканга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Мына сырткары бул бошотуулар биздин айыл чарба товар өндүрүүчүлөрүнө өтө жеңилдиктерди алып келет. Өзлөрүнүн ички экономикалык көрсөткүчтөрүнө да жакшы таасир берет да алар өздөрүнүн экономикалык абалын оңдоп алышат. 12% кошумча нарк салыгы сырттан мал ташуу менен алектенген фермерлер үчүн бир топ кыйынчылыкты жаратып келген. Жакында эле Чүй областынын Кемин районунун фермерлери Австралиядан ар бири 2,500 долларга бааланган 102 баш кой алып келишкен. Дорпер парадосундагы койлордун тирүү салмагы 140 килограммга чейин барат. Жем чөп тандабай жейт. Койлор Австралиядан арзан алынганы менен аларды алып келүүдөгү жол кире акысы салыктарды кошкондо 2,500 доллардан айланган. Алып келген киши мамлекетте өнүктүрүүбүздүн алып келип атат. Ал государство деген ошолорго бардыгына мындай бөгөт коюп койгон да, мунун салыгын төлөбөсөң алып кире албайсың деп. Фермер жөн эле алып кирбей коет да. Себеби дегенде базар экономикасында бул деген рынокту баа ценообразование определять этет да. Баазы кымбат боло турган болсо биздики жөн эле алып кирбей коет да. Ошон менен бир эле ушул кадам менен, мисалы, если НДС-ти алып кое турган болсо, то биздин экономиканын өсүшүнө бул чоң салымы бар да. Кошумча нарк салыгын жокко чыгаруу менен кумшекер өсүмдүк майынын баасын төмөндөшүнө таасирин тийгизиши мүмкүн. Бирок жандыктардын наркы төмөндөйт дегенге фермерлер кошулушпайт. Анткени Кыргызстанга тыштан асыл тукум мал гана алып келинет. Ал эми алып сатарлар болсо сатуу үчүн алып келишпейт. Бул жол пайдасыз. 12% алып салган менен эч кандай эттин баасы түшпөйт, малдын баасы түшпөйт, ошол жерден кармап калышы мүмкүн. Күзүндө бир аз түшүшү мүмкүн, эч кандай түшүштө мындай өтө деле көп түшпөйт да. Эми спрос ушундай болот го. Бардык жердин баарында эт кымбат болуп атат, малдын кымбат болуп атат. Анан ал эми асыл тукумга болот эми болот, анан могу эт жагына, биздин өзүбүздүн эт жагына тийбейт. Министрликтин каттоосунда 1,700,000 ашык бодомал өткөн, анын 10% гана асыл тукум болуп эсептелет. Казакстан менен Өзбекстан былтыр малды үчүнчү өлкөлөргө экспорттоого тыюу салган. Мындан улам өлкөдө тирүү жандыктардын экспорту көбөйүп, баасы да кымбаттаган. Ички азык түлүк коопсуздуктан улам айыл чарба министрлиги малдын экспортуна чектөө киргизген. Анын мөөнөтү 8-июлда аяктайт. Андан кийин ички базардагы кырдаалга жараша узартылат же алынат. Дүйшөн Шаршембеков, Акзат Түлеев, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС. Ал арада коңшу Казакстанда 1000ден ашуун жылкы кырылып калды. Бул тууралуу жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты. Андагы маалыматта айтылгандай, май айында эле Магнистау областында 1100 жылкы жуттан өлгөн. Анткени көптөн бери аталган аймакта жаан чачын болгон эмес. Жайыттар өрттөнүп тоюп жок. Учурда казакстандык дыйкандар аман калган мал жандыктарын каякка жаярын билбей жаткан кези. Ушундан улам алар жем чөп жагынан жардам берүүсүн аткаминерлерден суранып жатканы айтылууда. Казакстандын айыл чарба министрлиги тараткан расмий маалымат боюнча жуттан улам 536 мал жандыгы кырылган. Фермерлер тарткан чыгым болжолдуу эсептөөлөр боюнча 187 миллион теңгеге жеткен. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.